Жакшы ыр болсун, жакшы сыр болсун деп, Элмирбек Иманалиев деген жакшынакай акын уулуңуздар бир жакшы долбоор баштады. Ошонун аты да, заты да жагат, «Төкмө келсе, төр бошот» дейт. Бул кыргыздын тою, кыргыздын татынакай ак таңдай акынсыз, акындарысыз өтчү эмес. Ошондуктан бүгүнкү мынакей Султан менен Индиранын тоюна дагы биздин ак таңдай акыныбыз Азамат Болгонбаев деген жакшынакай уулуңузду чакырдык элек. Бир кол чаап койсун кыргыздын салкар акыны Азамат акынды чакырып алмакчыбыз. Ыргасын деп кыргызга жараткан Кудай тил берди. Көпчүлүк келген турбайбы, мен көрүп жатам кимдерди. Асыл баштын төрүнөн кудалар келген болсо, бир келди. Эми Арашан деген айылдык, мен айталың айыл ирмемди. Жээнибиз үйлөнгөн экен деп мында казактар дагы жүргөнбү? Анда мен куттуктап айтып өтөйүн акындык санат сүйлөмдү. Наконец-то, туугандар, Сулайман Султан үйлөндү. Ой, Султан мен сенин тоюңдан ауылдан эл келет ырдагым. Анткени мен сени, султаным, абыдан катуу сыйладым. Бүгүн көрмөс күнүм жалпыга көдөнүңдүн сыйларын. Негизи кыйын жигит экенсиң, 40ка чейин жыргадың. Анткени баарың үйлөнөт турбайбы, султан, махабат деген жалындан. Могул байкелердин баардыгы жанымдагы жеңелерге 20 жаш деле кабылган. Жашоону көрө элек эле кезинде булар мойнуна камыт тагынган. Андыктан, султан, бактылуу жигит экенсиң, анан кайдан бекерсиң? Ой, Индира жеңе, кандайсың? Индира деген Индираң азамат карап ыргура. Акын деген ошондой ак батасын сунду да. Ой, бул султан деген негизи кыйын жигит турбайбы? Барган жерде макталат жыйын жигит турбайбы? Сиздин тоодой экен бактыңыз. Биз үйлөнтө албай жүр дедик. Жеңе, муну кайдан таптыңыз? Эми, туугандар, султандын тоюнда мен айтайын сөздүн ырастап. Үрүстөм деген байкемди мен ырдагым келет кубаттап. Мен бүгүн Надябадай болгон апамды кучактаймын кулаштап. Анткени биз үйлөнтө албай жүргөн жигиттин үйлөнтүп койгон кашымда асыл баштыктарга рахмат. Ой, эми султан деген кандайсың, бул үйлөнүү деген жакшы да. Жараткан берип тилекти, бак кошулсун бактыңа. Индира жеңем экөөңөр далай кырдың ашкыла, далай жолду баскыла. Жакшылар менен жүргүлө, жамандардан качкыла. Ой, жеңе, бул 40ка чейин билесиң кыянаттык кылбаган. Каяка эле катат билбеймин, бул султан далай байлык жыйнаган. Далайларды жайлаган, далай машинең айдаган. Айтор жаман жолго барбаган, жакшы жолдон арнаган. Кагылам, султан жанаган, ой, Ошонун баары кут болсун, жакшылык деген жыш болсун, жамандык деген тыш болсун. Бүгүндөн баштап акчаңды эч жака чачпайсың, анткени бухгалтериң кут болсун. Ой, жеңе, бүгүндөн баштап буйруса жакшылап кармак кассаңды, жакшылап кармаң акчаңды. Үйрөнүп алма ол жеңелерден айлык алганда сукебиз чөнтөктөрүн какканды. Эми мен куттуктап келгенмен Султан менен Индираң үйлөнүп турган жаштарды. Бөкөң бактылуу болсоң экен деп Рүстөмдөй жан агам, Надядай болгон апабыз бүгүн жайып турат тасмалды. Жакшылык деген жакшылык карачы жараткан издеп тапканбы? Кагылайын султаным ой, экөөң бактылуу жашап буйрусаң алдыны көздөй чуркагын, сенин азамат иниң мактасын. Асыл баштын сулуусу сен сулуунун алдың нактасын. Экөөгө жакшылык келсин ылайым, жамандык издеп таппасын. Жакшылык менен бир болгун ой, жамандык мээрим чачпасын. Аяланыш делең оңойбу, султан азапка түштү жаш башың. Ой, мен жаш башың десем жанылам, экөөң бактылуу болгун абылдан, жакшы балдар жаралсын экөөңөрдүн канынан. Кагылам Индирадай жеңеке, эзелтен кыргыз кеп айтат, билесизби эмнени айтат, кайталап туруп ошону азамат эми кеп айтат. Кагылайын жеңеке, сөз ташыбай төркүндөн, төш ташыгын ылайым, ас ташыбаң ал төштү, көп ташыгын ылайым, кеп ташыба төркүндөн, эт ташыгын ылайым, кайненемди багайым, деп ташыгын ылайым, айтор жакшылыктардын асыл баштан бүт ташыгын ылайым, кайрат менен намыстай күч ташыгын ылайым. Эми кайнатаны сыйлагын жеңе, кайненени кадырла. Кайнене деген чоң жумуш ошонун болгун жанында. Жаман жолго барбагын Рүстөм байкем жоош киши, биринчи кайненеңди кармагын. Түшүнбөй калса кыргызча, казакча сүйлөп алдагын. Балдарды болсоң элге бер, балдардын болсо чоңун бер, доллар бербей сомун бер. Сом бергенге кайрыса анда келип теңге бер, ак батаның элге бер. Надяң апа каякта, акын деген ошондой ак тилегин салат да. Ой, кагылайын жеңеке, Рүстөмдөй байкемдин 200дөн ашалың айтор 300гө жакын кою бар. Карадан болсо чоңу бар. Санагы канча билбеймин, айтор 3-4 үйүргү жылкылардын чоңу бар. Асыл баштын бир кызын арашанга келиши, жеңе жакшы келин боло бер, буйрусаң ошонун баары сеники. Ой, Надяң эже каякта, сиз жаныбызга келиңиз. Алган келин кут болсун, ак бата болсун, эми биз кудасөөк дегенге сиздин толук турсун төрүңүз. Келиндерден буйруса жакшы сыйды көрүңүз. Айтор келин деген жакшыча жылдызча сүйлөп алдагын, кыйшайып кокус баратса кыргызча сүйлөп алдагын. Жакшы сөздүн баардыгын санатча сүйлөп алдагын, каяка кетип баратсаң айтор казакча сүйлөп алдагын. Айтор камырыңан жаралсын, кандай да болсо жайнагын. Кагылайын Надя эже, сиздин куттуу болсун тоюңуз, аман эсен болуңуз. Индирадай келиндин жолуна бүтсүн ылайым. Кемпирдин сиздей апакең, ой, буюрса, жолуна бүтсүн ылайым. Ой, апа, алып турган келиниң асман менен ай күндүн жарыгынан жаралсын, касиеттүү кыргыздын жарыгынан жаралсын, айтылгандалай сөздөрдүн калыбынан жаралсын. Жакшылап туруп ийлеңиз, буюрса, камырыңан жаралсын. Анан Рүстөмдөй байеке, сиз деген жакшы кишисиз, жамандык деген үйүңдө болбосун деп тилеймин, ынтымак деген жаштарга орносун деп тилеймин. Алдагы жаркыраган костюмга неберелериң, буюрса, чычып ойносун деп тилеймин, жакшылык деген жаштарды жолдосун деп тилеймин. Эми кагынайын, жеңеке, аял жакшы, эр жакшы, жеңем жакшы болсо эгер, Султан ага, сен жакшы, экөөңөр жакшы болсоңор, арашан айыл эл жакшы. Кармашкан колуң бек болсун, баса турган жолуңар бийик болсун, чет болсун, экөөңөрдүн ортоңдон акыл менен эс болсун, экөө жакшы жашап жатат деп көргөндүн баарын эс болсун, экөөңдөн жамандык деген чет болсун. Эми кагылам, Ниязжан ага, өкүл ата турбайбы, өркүндө өссүн кайнатабыз, өкүл атаны ырдайлы. Сиздин тоодой экен бактыңыз, жакшы бала, жакшы кыз. Толготуп жеңем туубастан, жан аягын жуубастан, буюрса, таптаяр уул кыз таптыңыз. Айтор, жакшы балдар болушун, балдарыңдын баарынан ашчу балдар болушун, купулуңарга, буюрса, кудай берет толушсун. Эми отко жакын шиш күйөт, төркүнгө жакын кыз күйөт, асыл баштыктар каякта? Ой, куда сөп баардыгын акындар кубанып ырга салат да. Кудабызды карасаң, кубанып ырдап баратам. Жеңгел киче кыргызда жети бөрү келсин дейт, бөрүнө болсо көнсүн дейт. Бактылуу болсун балдарың, эки жашсын, буюрсаң, аман кылсын алганын. Кагылам, Султан жанага, бактылуу бактылуу болсун жан жагың, кут болсун деп ырдаймын дагы жолу бүгүнкү үйлөнүп турган майрамың. Экөөң бактылуу аман болсоңор, көрөсүңөр, буюрса, жараткандын салганын. Жандап жүрсүн түбөлүк жанымдагы алганың, эң биринчи көп болсун силердин ээрчте турган балдарың. Жакшы адамдарга ар качан толуп турсун жан жагың, ыраазы кылсаңар болгону байыркы улуулардын арбагын көтөрүп жүрө бергиле тукумуңардын байрагын. Силер көөдөнүңөргө берсе экен, буюрсаң, ополтоонун салмагын. Мен дагы көөдөнүмдөн силерге азыраак ырдың арнадым. Экөөңөр узак жашап, бактылуу болгула, бакытка толуп жан жагың. Жакшысын жолдун тандагын, жаман жолго барбагын. Экөөңөрдүн үйүңдө периштелерге жанашып, жалаң уул кызыңар ойносун. Жакшылыгыңар болсо экен, жамандыгыңар болбосун. Адалдыгыңар болсо экен, арамдыгыңар болбосун. Экөөңөрдүн, буюрса, көп болсоң экен жолдошуң, төп болсоң экен жолдошуң. Сукең ооматка толсун башыңар, ой, экөөңдүн оомийин кудай колдосун. Баракелде дейди, тууганга бекем акын окшойт мынакей. Арашандай көбүлдү дагы асыл сөздү айтып, ак батасын берген биздин жакшынакай азамат акынын уулуңуздар болду. Азаке, аман бол. Ошол жакшынакай кызыл тилиң элиң үчүн эле кыймылдап, дайыма элдин ырыскысында, алкышында бол демекчибиз. Келиңиздер.